Саламатсызбы, урматтуу YouTube каналымдын көрүүчүлөрү! Бүгүнкү берүү айымдар үчүн, мырзалар үчүн, айтор, үйдө отуруп иш кылат элем же болбосо бир ишкана ачат элем деген адамдар үчүн болмокчу. Анткени азыр биз Тикток Швеймаг дүкөнүндө турабыз. Бул жерде өзүңүздөр көрүп тургандай, жеңил өнөр жай тармагына байланыштуу машинкалар турат. Бул берүүдөн кийин ушул тармакка аралашып, кандайдыр бир бизнес баштасам экен деген планды сиз сөзсүз түрдө коесуз. Бул видеону аягына чейин көрүүңүздү сунуштайбыз. Урматтуу көрүүчүлөр, мына азыр биз ушул Тикток Швеймаг дүкөнүнүн негиздөөчүсү Эшмат ажы Келдибеков мырзанын жанында турабыз. Эшмат мырза, саламатсызбы? Саламатсызбы. Алгач көрүүчүлөргө түшүнүктүү болуш үчүн ушул Тикток Швеймаг дүкөнүнүн ачылышы жөнүндө кыскача айтып өтүңүз. Бул Тикток Швеймаг дүкөнүнүн ачылышынын себеби бир Тикток Швеймаг деп аталганына бир 2,5-3 жыл болуп баратат. Бирок ага чейин биз бул тармакта 20 жылдан бери ушул тармак менен иштеп келебиз. Ошондуктан кийин баягы тренд катары биз Тикток Швеймаг деп туруп атап кеттик. Азыр сразу эле эсте кала турган болуп, ушундай элдин оозунда кала турган болду да. Бул Бишкек шаарында канча дүкөнүңүздөр бар? Бишкек шаарынан тышкарыдагы аймактарда дагы бар деп атасыздар. Жакшы суроо болду. Бишкек шаарында бизде 10дон ашык болсо керек, болжолдо бир 10дон ашык болсо керек. Андан кийин Ош шаарында дагы үч магазинибиз болуш керек, үч магазин бар. Андан кийин Ысык Көл, Баткен, Талас, Жалал Абад, баардык эле областтарда бар дүкөндөрүбүз. Биздин көрүүчү YouTube каналды көрүүчүлөр дээрлик 100% айымдар десек болот. Анан учурда баардык айымдар өнүгүүнүн үстүндө, эмне иш кылсам, кантип изденүүнүн үстүндө да. Анан ушул репортаж айымдарга абдан пайдалуу болот деген ойдобуз. Анткени бул тигүү нерсе, бул айымдарга ылайыктуу, анан баягы айымдардын табияты десек дагы болот. Сиздердин магазиниңиздер менен байланышып, ар кандай бизнестерди жасаса болот экен же жөн гана өзү хобби иретинде дагы үйдө тигүү менен алектенсе болот экен. Эми ушул кандай бизнестерди кылса болот? Мен жакшы болду. Азыр бир болжолдо бир 10-15 ушул эле тармактын тегерегинде 10-15 бизнести айтып өтүп кетсем болот. Бул жердечи ар түрдүү 10 түрдүү, 15 түрдүүдү өз өзүнчө алып кетсе болот да. Мен ага тереңирээк түшүндүрүп берейин. Анан бул жерде айымдар демекчи, айымдар деле эмес, даже эркектерине деле айтса болот. Айымдар бул жердечи эркектер деле, мисалы, өзүңүздөр билесиздер, Пакистандан келип атат, Өзбекстандан келип атат. Бүт швеялар көбүнчөсү эркектер. Эркектердики бир аз эмерээк, өнүмдүүрөөк болот да. Бирок аялдар эми бизде швея дегенде женский род деп койгон бойдон эле швея деп ошого көнүп кетишкен да элдерчи. Бирок эркектер көбүрөөк басым жасаса, бизде жумуш жакшыраак болот. Эми мен сиздерге азыр тереңирээк дагы түшүндүрүп берейин. Бул жерде машинкалардын бизде азыр бир эле тигүү тармагындагы машина болбостон, негизи ошонун арасында өзүнчө бизнестер бар. Мисалга айтып өтөйүн, мисалы, мына азыр айтайын, мисалы, бул деген шаблонная машина деп коет да. Бул деген бир 20-30 операция, андан дагы көп нерсени жасайт да. Ушул бир эле машина? Бир эле машина да. Булчу бир эле машина турат. Бул 5000 доллардан баштап 20-30 миң долларга чейин бар да. Бирок булдан күнүнө 200-300 доллар тапса боло турган бизнес. Бул өзүнчө бир бизнес да. Бул эме ушул швея тармагында өзүнчө бизнес. Муну алып коюп туруп услуга жасаса болот. Мисалы, баягы аялдардын баягы эметкен плисенин дагы бир эмелерин тиге тургандай, мисалы, турат. Бул жерде канча карман, канча бир жакшы бир нерселер бар да. Ошону ачып коюп, ошол эле услуганы кылса, өздөрү элдер келет ал жердечи. Бир бөлмөгө бата турган эле машинка экен. Бул деген бир бөлмөгө жылуу коюп туруп иштесе болот. Башка эчтеке кереги жок. Ушуну алып коюп туруп эле бизнес баштаса боло берет да. Заказ алып эле? Болду, заказ алса болот. Өзү коюп туруп рекламаларын кылат, биз алып барып көрсөтүп, үйрөтүп беребиз. Анан ушуну менен эле кетирет. Андан кийин, мисалы, бул дагы өзүнчө бир бизнес да. Бул өзүнчө бизнес. Бунун баасы бир 5-6 миң доллардын тегерегинде болсо керек. 5-6 миң доллардын тегерегинде болуш керек. Буга болду, буга башка машинка албайт, болду. Ушуну менен алат дагы, глазковая петля деп коет да, глазковая петля деп коет. Азыр ушул өтө бир жакшы болуп атат, актуальный болуп атат. Күнүнө 100, 200 доллар, 300 долларга чейин тапса болот. Топчу тага турган. Топчу тага тургандын орду. Мисалы, бул мындай болуп атпайбы, петля да. Эми мындай айтканда, муну глазковая петля деп коет. Азыр бул ушул актуальный болуп атат да. Себеби дегенде, бир 3000 доллар, 10 000 долларга чейин бар. Анан бирок элдер ошону бирөөнү эле алса жетиштүү. Мисалы, азыр машинесинин ордуна, машинесин сатып, айдап жүргөн машинесин сатып туруп, ордуна алып кое турган болсо, бул бир айда окупаемость, бир айда. А бирок үйрөнүп кетүү кандай, байке? Үйрөнүп кетүү боюнча тиешеси жок эле айым келип, булар үйрөнүп кетип эле акча Айтпайм, айым эле эмес, эркек болсун. Мисалы, алып келсе, биз үйрөтүп, кантип иштей турган жолдорун көрсөтүп беребиз, кантип заказ алып, кантип иштеп кете турган биз жолдорун көрсөтөбүз. Буйрутма, бул эме, кепилдик бар, буйрутма түшөт деген. Буйрутма жактан биз кепилдик көрсөтүп беребиз. Мен үйрөтөм, мага келсин атайын, мен өзүмчө бир сабактарым бар, занятияларды кылабыз. Машинканы алды да, ошол Мисалы, муну алды же муну алды же айтор, муну алсын, мен көрсөтүп берем. Бирок жолдор, мен эми такай монтип алып туруп, үстүнөн барып туруп заказ алып бербейм, бирок заказ алуу жолдорун көрсөтөм. Бирок кантип иштеп, кантип алып кетишти мен жакшылап көрсөтүп берем, болот. Эми азыр баардыгына кызык бул 5000 доллар, 10 000 доллардык машинаны дароо эле ала албайт да. Анан бөлүп төлөө боюнча, бөлүп төлөө дагы азыр эми баягы кандай, адалдаштырылганбы, ошол тууралуу дагы көрүүчүлөргө кызык. Ооба, негизи биз бөлүп төлөө боюнча биз 2000 долларга чейин каралат, мурабаха системасы деп коет да. Биз 2000 долларга чейин. Анан ооба, бул жерде кээ бирлер бар, сүйлөшүп келип, үч киши биригип туруп алып атат. Себеби дегенде, биз могу азыркы могу машиналарда биз азыр прямая строчка, анан оверлок жана бир машинкалар бар да. Основной эми швея дегенде эле ушуну эле көрөт элдин баары. Тетигинде машинкаларды швея дегенде эле ушуну көрөт да. А жок, бизде монда азыр мен сиздерге түшүндүрүп өтүп кетем, ар бир айтам го, 10-15 бизнести көрсөтүп берип кетем депчи. Анан бул машина мындан алат, бир бирден алат. Мындан бир бирден алгандан кийин уже бул швея да. Бул үйдө индивидуальный на дом болуп иштей турган жумуш. Бул деген баасы бир 30 000 сомдон баштап 100 000 сомго чейин чыгат бир швея алса. Бирок ошону менен күндө 2000 сом, 3000 сом, 4000 сом тапканга чейин мүмкүнчүлүктөр бар. Ошондуктан биз ушуга ылайыкташтырып, биз мурабаха системасын банкта биз ушуга биз туштап даярдаганбыз да. Бир киши келет дагы алат, акчасы жок келип туруп эле бизден бөлүп төлөө боюнча алып кетсе болот. Банкка барат, бир документтерди толтурат, жол жобосу татаал эмеспи? Жол жобосу биз жеңил кылганбыз, аябай жеңил кылганбыз. Эми болушунча бизде азыр мындай, жаңылбасам, бизде 70-80% историялары начар элдер чыгат да. Бүт эле мурда банк кредиттерди берип салган, алып салган да көпчүлүгүчү. Анан кайдыгер карап, убагында төлөбөйт ушунда. Анан кээ бирлери бизге тааныш, жакшыраак тууган тааныш болуп кала тургандар болсо, бизде эми 100гө жакын бала бар да, менеджерчи, 100гө жакын менеджер бар. Бирине болсо, экинчисине тааныш болот. Сөзсүз түрдө келсе, биз сөзсүз түрдө биз көрсөтүп, жол жобосун айтып берсек болот. Историясы начар болсо деле келе берсе, биз жол жобосун айтып беребиз. Андан кийин буларды, агрегаттарды алыш үчүн муну эки үч киши биригип алып кетсе боло берет. Анан оңой эле жолдор. Эми азыр өзүңүздөр билесиздер, азыр Англияга деп жөнөдү дегенде 200 000 сом, 300 000 сом акчаны коротуп барып туруп келип атат. Ага караганда могуну ала турган болсо, ошол жактагы тапкан акчасын ушул жерден табат. Үйдө, үй бүлөсүнүн жанында. Үй бүлөсүнүн жанында, жылуу, жумшак, сонунда. Анан деген бул жерде бул күндө 100-200 доллар деген табыш бир сонун нерсе да булчу болгону. Эми бул аябай чоң машинкалар экен, анан бузулуп калса, оңдоп берүү? Бүт сервис, бүт бизде баардыгы бүт каралган, үйрөтүп берип кетебиз. Негизи ошону талап кылсын. Биз негизи ала турган учурда заранее бизге айтса, бизде талап кылса, биз үйрөтүп беребиз. Кантип бузулса, кайсы жерин кантип оңдош, ошол жерине чейин көрсөтүп беребиз. Кийин азыр эки үч бизнести көрсөттүк дагы, бул жакта дагы мага кызык. Бул жакта деген, ооба, кызыктуу болуп атат. Бул жерде бул деген вышивальная машина деп коет. Бул вышивальная машина, бул одноголовочная булчу. А бул жерде дагы мунун көбүнчө мунун 12 головкасы бизде оптимальный, бизде жакшы, элдин баардыгы ошо ходовая машина. Мен азыр көрсөтүп берем, сырттадан болуш керек, ошондой көрсөтүп берем. 12 головка да. Анда уже стабилдүү 200-300 доллар тапса болот. Мен 10 жыл мурун өзүм келинчегим иштеп көргөн. 200 доллар, 300 доллар күндө акча тапкан мен өзүм билем. Ошон үчүн эгер заказдарды ошондо көрсөтүп алып бергем жолунучу. Анан буга негизи любой эле машинага, буга болобу, бир үч эле кардар таап калса болду, жетиштүү. Ошолордон жетишпейт, артпайт да ошол жерденчи. А бирок бул вышивание машина, бул эми бир головка. Муну үйдө алып туруп, мисалы, футболкасына жана башка бир полотенце жана башка бир нерселерге бир өздөрүнүн трендин барбы, брендин болобу, кандай болсо логотипин болобу, чаптап жасай турган болсо болот. Анан футболкаларга иштесе болот. Анан дагы дальше көрсөтүп берип кете берейинби? Ооба. А бул деген автомат пуговичная машина да, автоматический пуговичная машина деп коет. Бул деген көзүн тигип атпайбы. Бул дегенчи көзүнө, бул деген бир 10-15 видте тигет көзүнө, ар кандай формада тигип атпайбы бул. А бул эми деген топчусун өзүнө кадайт. Бирок бизде кадаган, бизде мындай машиналар жок болчу. Мына байкасаңыздар, бул жерде бул автоматташтырылган, бул автоматташтырылган. А элдер, биз болсо көбүнчөктө монусун эле сатабыз да, өзүн эле сатчу элек. Азыр эми бул автоматташтырылганын алып келип койдук. Автоматташтырылган буга эле килограмм болобу, алып салып коет, бир формада алып коет өздөрү бияктан. Топчуларды салып коет. Топчуларды салып кое берет, бул өзү автоматташтырып тигип кете берет. Адам отурат бирок. Адам отурат, бирок эми болгону алып салып туруш керек да, болгонучу подача деп коет, ошонусун эметиш керек да. Баардык топчунун түрлөрүн тиге берет? Баардык түрүн тиге берет. Анын формасына жараша бул жерден компьютерден башкарып койсо болот, үчүнчү размер, төртүнчү размер дейби, айтор бул жерден. Мунун баасы канча, байке? Мунун баасы дагы бир болжолдуу бир 2-3 миң доллар турса керек. Бул деле ошол, бул ар бир машина бир 200-300 доллардан күнүнө тапсаң, тапканга мүмкүнчүлүк бар. Эми адамдын өзүнүн иштегенине жараша да. Дараметине. Анан кийин дараметине жараша сүйлөшүү керек, ушундай да. Бизде мындай машинкаларды алып атат көпчүлүк заказчиктер, ишкерлер жетише албайт да. Биздечи алып алган, бирок бирөөнүкүн алат дагы 10 күнгө кармайт, бир айга кармайт жана башка кылат. Элдердики бир аз кыйнап коюп атат да. Бизге жок, бүгүн таштадыңбы, эртеси күнү алып кетишсиң, ушундай. Азыр дагы жетишип кеткен балдар болуп атат, доставкасы менен алып барыпчы. Кээ бир ушунчалык бир ишкерлер бар, доставкасы менен алып барып атат. Күнүнө 300 доллар, 200 доллар таап аткандар мен көзүм менен көрүп турам азырчы. Бул видеону азыр көрдү иш баштайм деген адамдар. Анан бүгүн буйрутма берсе деле бунун баарын Баардыгы бар. Баардыгы бар, э? Баардыгы бар. Күтпөй. Анан кайсыны дейсиз? Например, бул машинкаларды, мисалы үчүн, заказ беришти сиздерге, анан бүгүн десе, бүгүн жеткирип бересиз? Бүгүн десе, бүгүн жеткирип беребиз, анысын айтпаймынбы. А баягы чем буга караганда айдап жүргөн машинесинин ордуна алып келип муну алып койсо дагы бир жакшы, пайдалуу да. Булардын окупаемость жакшы иштеген кишиге бир айда эле, бир айдын ичинде окупаемость болот да, өзүн актайт бир айдын ичинде. Жакшылап бир айдын ичинде, 2 айдын ичинде актап иштетип койгондон дагы дальше башка жумушту алып кете бериш керек. Бирок мунусун алып барып, экинчи мунусун алыш керек. Ушундай биз сервистерди уюштуруубуз керекпиз да. Бул жердечи бизде ошол нерселер жетишпей атат. Бизге азыр Вайлдберристикке ушундай талаптар керек болуп атат, ушул оборудованиялар боюнча талаптар керек. Анан бул жөнүндө айтып атайын, бул Вайлдберриске алыш үчүн моундай маркадагы, моундай моделдеги машинкалар, ушулар жарайт. Ошондон кээ бирлер бар да, машинка десе эле бир ар кандай машинкаларды ойлошот. Жок, ал деген машинканын формалары бар, модельдери болот да. Аны мисалы, кээ бир модельдер бар, ушундай бир тиккенде бир сонун четырехниткалар бар, мындай бир формаларын сонун кылып чыгарып берет да. Мисалы, могулар ушундай бир сонун чыгарып берет. Анан мындай тартканда кээ бир машиналар бар, ар биринде 1-2 миллиметрден таштап отуруп кичине эме болуп калып атат да, ошол жактарын баалабайт да элдерчи, байкабайт да. Бирок ошондой кылыш керек. Анан бул жерде дагы бир секрет айтып коеюн. Бул жерде бизде турецкийден секрет, китайский заводской немелерден секрет мен азыр дагы түшүндүрүп айтып кетейин. А мындай кылайын, ошону сразу эле түшүндүрүп кетейин, дальше башка нерсе боюнча кетейин, э. Түшүндүрө бериңиз. Мисалы, бул жерде мен азыр мындай кылайык, могул жерде вискоза деген жип болот, вискоза деп жип болот. Кийимди тиккенде ушуну менен тигиш керек негизи элдерчи. Бизде заказчик ушуну менен тиге турган болсо, бул кийимди мындай чоюлганга өзү мындай эметпей. Ушул менен тигет, э? Ушуну менен тигет. Бул деген чоң бир Вайлдберриске ушундай менен тигиш керек. Бизде бирок, тилекке каршы, бизде эми келет, цветнойлорду алып келип, бизде ушуну жеткириш керекпиз элгечи. Бизде ушул көйгөйлөр болуп атат. Бул турецкийде. Баардыгы эле жакшы болот да. Кийимди карасаңыз, сиз баягы самодельный бияктан жасаткан пошивтерден караганда турецкий кийим жакшы эмеспи, кымбатыраак, баалуу. Эмнеден? Булардын секрети ушул жиптен болот, оборудованиясынан болот. Оборудованиясынан болот. Ошону бизде элдер бар, 2-3 миң сом, 5-6 миң сом көзүнө карайт дагы, арзанына жабыш берет да. Андай кереги жок. Мурда мен өзүмдө деле ошибкалар бар. 10 жыл мурун, 5 жыл мурун элдердин чөнтөгүн ойлоп эле арзан машинкалар предлагать этем. Жок, азыр тилекке каршы андай кылбай калдым. Жакшы модельди бере турган болсоң, өзүң деле жүзүң жарык болот экен да. Ошондой болуп калды да. Анан элдер ошо арзанына карап кете берет экен да. А бирок мына жип арзанга түшөт. И бирок ушундайды биз, кудай буюрса, жакын арада алып келиш керек деген мен планда жүрөт эми. Албетте, эгерде бул дагы бир өзүнчө бир бизнес идея. Эгерде бизге келе турган инвесторлор болобу, 10 000 доллар болобу, 20 000 доллар болобу, келсе, биз мына ушундай жиптерди дагы чогулуп, бир беш киши, төрт киши алып келе турган болсок, биз ушуну менен камсыздап койсок болот. Азыр бул көп жерлерде жокпу же? Жок. Дээрлик жокпу? Дээрлик жок болчу. Ошон үчүн Бул каяктан келет байке? Бул вискоза, бул Кытайдан келет, Кытайдан келет. Ушундай алып койсо, бул деген бул чоюлчаак да бир азчы, анан кийимдин өзүнүн сапаты түшөт. Эми азыр иш баштайм деген үй бүлө сиздерден бир 10-20 машинка алды да, ошол машинкалардын ичине эмнелер кирет? Жеткирип берүү, орнотуп берүү, сервис кирет экен андан тышкары? Жеткирип берүү, орнотуп берүү. Анан бизде менеджерлер, 100гө жакын менеджер бар. Менеджерлердин өзүнүн способуна жараша. Анан кээ бир менеджерлер мондай стулдардан белек кылып берет, анан моундай бир эмелеринен, эмелерден кылып берип турат да. Ушундай бир белектерди уюштурат. Ушуну талап кылсын да. Сатып алганда ушундай бизге кандай белектериңер бар десе, мындай балдар көрсөтүп берет. Өзү эле менеджер өзү эле эме кылат да. Ар бир менеджерде өзү эметилген да, тапшырма берилген, белек берилгиле деп. Бирок ошо эң алдын ала да. Анан кийин алып бүтүп, 10 күндөн кийин мага белек бербедиң дей турган болсо, жаңылышат. Ошон үчүн алдын ала кандай белек бересиң деп сурап ала турган болсо, балдар сунушташат: мындай белек алыңыз, тигиндей белек алыңыз же болбосо толтура бир нерселер бар. Орнотуп берүү, жеткирип берүү бар экен, баардык кызматтар бар экен. Анан дагы эки үч бизнестин түрүн Азыр да көрсөтүп берем. Анан бул деген эми фурнитура. Бул жерибиз фурнитура деп коет. Фурнитураны атайын биз элдер кыйналбасын, заказчиктер кыйналбасын дедик дагы, биз атайын Дордой, Мадина базарына салыштырмалуу ошондой бир бааларды коюп койдук бизчи. Эми базар Дордойго барса деле ушул баада алат, Мадинага барса деле ушул баада алат. Анан биздики жакшы жери, бул Замир деген мырза биз саат 9га чейин өзү иштейт, 9-10го чейин иштейт. Андан кийин түнкү саат 12, 1 болуп калса дагы, келип туруп берге звонок баса турган болсо, бул жерден охраннигибиз бар, алар дагы запчасть алып чыгып бере берет. Кайсы учур болбосун, кандай запчасть керек болсун. Бирок эгерде кокустан баягы Мадинадан, Дордойдон бир аз кымбатыраак неме кыла турган болсо, бул жерге биз азыр жалп эмени жазып коебуз, номердичи. Андай болбош керек. Менин принцибим бул жерде Дордойдон, Мадинадан кымбат болбосун деген принципте иштейм менчи. Бул жерде үтүк барбы, баардык нерсе болот. Түнү ичинде кайсы түнкү саат 2де болобу, 3тө болобу, керектүү болуп калсынбы, бизге келсин, или болбосо 280ге келсин, сөзсүз түрдө биз алып чыгып, биз кызматташууга даярбыз. Эгерде өзү Көк Жар болобу, башка райондо болуп калабы, таксиден заказ берип кое турган кээ бирлер бар. Ушундайчы бир 100 сомдук запчасть алат дагы, 300 сомдук такси менен жеткирип алгандар деле бар да. Ага да биз даярбыз. Андай кылса деле заказдарды беребиз ошондой. Анан Замирдин номерлерин жазып алса болот. Атайын группалар бар, сурасын. Мына Замир мырзадан атайын группалар бар, ушу фурнитуранын эмеси бар. Сураса, анан ошол жерден талаптарын айтып турса болот да. Анан бул киши дагы группасына каттап, андан кийин кайсы нерсе керек болсо, баардыгын алып кете берет. Учурдагы эң көп суроо талапка ээ болуп жаткан машинкалар жөнүндө да айтып берсеңиз. Бизде ошо жана айтып аттым го, жанагы эмелерге, бренд эме боло турган кийимдерге, фабричный кийим тигиш үчүн бизде мондай марка алсак болот, эч кандай жаңылышпайт. Бияка. Бул моундай марка бар. Ушундай маркадагы машинканы алса, ушул модельденчи, биз именно ушул модельге басым жасап атабыз, моделинечи. Ушуну алса, ошол талаптагыдай, ошол жанагы Вайлдберриске болобу, кайсыга болобу, ошол жерге бир өзү каалагандай товарды тиксе болот. Бул түз эле тигет э? Бул эми түз тигүүчү, бул вакуумный деп коет. Бул жерде вакуумный аппарат деп коет да, вакуумный автомат дейт. Алсын. Вакуум дегени бул жерде май өзүнүн ичинде. Май өзүнүн ичинде куюлат, май кирдебейт да эч качанчы. Анан майын көтөргөндө май болбойт да ал жердечи. Бирок алганга жараша бир аз акчанын көзүнөн карабай, бир 2-3 миң сом болушу мүмкүн кымбатыраакчы, разницачы, бирок алса болот. Ушундай алыш керек, автоматташтырылган. Эми биз автоматташтырылган машинканы жылдан жылга алып кетип атабыз да. Мисалы, биз былтыры сатылган автоматты биз уже быйыл, уже жаңы автоматтар келгенден кийин, биздин кардарларыбыз жаңы автоматты талап кылып атат да. Ошон үчүн алганга жараша сразу эле келип туруп, мына, вакуумный алсын, мен сунуштаймын, вакуумный алсын. Анан могу маркадагы машинканы алса, ушул эч бир жаңылышпайт, бир сонун эмени тиксе болот да, фабричный товарларын тиксе болот. Анан гарантиялары бар, ошондой алса болот. Дагы бул деген, бул жерде аппарат турат. Бул деген болгону баасы 1500 доллар турат, 1500 доллар турат. Бул шелкография деп коет, шелкография деп коет. Бул деген эми кийимдерге басат, сүрөттөрдү басат. Анан баягы эми бир аз азыр ДТФке өтүп кетишти элдерчи, ДТФ деп автоматка өтүп кетишти. А бирок мына шелкография бир 2-3 жыл мурун актуальный болчу, бирок азыр деле актуалдуу кылса болот. Бул деле сапатына жараша болот да же красканын сапатына болобу? Красканын сапатына, адамдын өзүнүн способуна жараша, баардык нерсе ошол нерсе. Бирок бул деле бир, бул эми атайын биздики самодельный эмес, атайын заводской булчу, заводской да. Ошондой көпчүлүк бул жерде самодельный менен жасашат, бизде эми атайын заводской алып келип койдук да ошондой. Бул жерге эч кандай компьютер, эч нерсенин кереги жок. Бул жерде компьютерден эмени жасап алат, формаларын жасап алат. Компьютер керек, ноутбук өзүнчө керек. Аны бирөөгө барып жасатып алса деле боло берет, бир услуганы кылып алып туруп жасатса боло берет да, ошондой кылса болот. Дальше кандай нерсе? Булар кнопочный аппарат, дагы бир көп да. Анан бул жерде могу дума деп көрсөттүм. Бул жердечи, мунун баалары 45-50 миң сом тегерегинде болсо, а бул жерде моундай бир көк түстөгүсү бар, ошонун эле оп окшош, бирок бул баалары, тилекке каршы, булардын баалары 900 000 долларга неме, ушундай эң кымбат. Бирок өтө сонун, популярный ачам дей турган болсо, ушундай алса болот да. Анан кийин бул жерде Буйрутма берген заказчик дагы ушул машинкалардын айтса дагы, мындай дагы ишенимдүү, дагы ынанымдуу болсо керек, бизде ушундай маркадагы машинкалар бар десе. Бул эми өтө бир фабричный товарлар чыгарганга да бул жерде. Бирок эми могу азыр бизге могу талапка ушул жооп берет негизи. Бирок эми талаптан дагы эң күчтүү бренд алам, өтө күчтүү кылам дей турган болсо, мондай ушул думанын көк түстөгүсү бар, ошону сунуштайм. Бирок эми бул буйрутма менен кетет. Мына могул боюнчачы, бул деген өтө кымбат баада бул жерде. А бирок муну сунуштайбыз, ушуну менен эле тиге берсе, ушул жетиштүү. Эң азыркы учурдун талабы ушул болуп атат. Биздин көп кардарлар ушуну издеп атат жалаң. Өтө гарантиясы, өтө эле убакыт саны гарантия. Кечээ. Эми, байке, бөлүп төлөөнүн убактысы жана кепилдиги тууралуу айтсаңыз. Бөлүп төлөөдүн убактысы, бөлүп төлөө негизи 3 айдан 18 айга чейин каралган, 3 айдан 18 айга. Мен сунуштаймын, урматтуу туугандар, урматтуу кардарлар, 3 айга эле алса жакшы дейм да. Анан убактысын узартып алып, 18 айга алып алгандын кереги жок. Эгерде акчасы барбы, жарым акчасы барбы, келе берсин. Андан көрө баягы эми карыздын аз болгону жакшыраак да. Бирок биз макул, эчтеке тыйыны жок болсо деле келе берсин. Болушунча бир 5000 сом, 10 000 сом көтөрүп келип, менеджерлерге айтсын: мына менде 5000 сом бар же 10 000 сом бар, же такыр акчам жок десе деле, бүт баарын биз жасап беребиз. Ошондой болот да. Анан бирок болушунча бир менеджерлер менен, биздин менеджерлер менен болушунча бир жакшыраак мамилелер кыла, ошолордон эле зависит да. Алар өздөрү эле көрсөтүп берет, кайсы модель, кайсы марка, бүт баарын жол жобун көрсөтүп берет, ошондой да. Анан бизде кичине бир биздин да менеджерибиз баардыгы сылык сыйпа, баардыгы эч бир жакшы катуу сүйлөбөйт. Эми албетте, эгерде ошондой катуу сүйлөгөндөр байкалып калса, мага байланышсын, доверие номерлер боюнча биз баардыгына биз жазаларын көрөбүз. Гарантия, кепилдик, машинанын кепилдиги мисалы. Кепилдик, эми кепилдик негизи бизде негизи конкуренцияга карайбыз негизичи. Бирок бизге заводдон, бизге 3 жылдык кепилдик берилет бизге заводдон. Анан кээ бир товарлар. Бир жыл туруп калышы мүмкүн, 2 жыл туруп калышы мүмкүн. Ошого жараша анан бизде ал дагы жана мен айтып аткандай менеджер менен сүйлөшкөн. Кээ бир менеджерлер бир жылга беришет, кээ бир менеджерлер 2 жылга беришет. Менеджерлер эле чечеби аны? Менеджер чечет, бирок биз кепилдик заводдон, биз 3 жылга алабыз. Заводдон чыккан күндөн тартып бизге 3 жылга заводдон жооп берилет. Эми бир гана баягы 10-15 кишилик цех эмес, чоң чоң фабрикаларды да ачууга дагы мындай белсенип жатса, аларга кандай кеп кеңеш айтасыз ошондой? Жакшы суроо болду. Мен Фейсбук баракчама өткөндө мен жаздым эле элдергечи: мен 150 000 доллардык бизнес сатылат, анан айына ошону 10 кишиге бөлө турган кылып туруп, 15 000 доллардан деп туруп, анан кийин 1500 доллардан кепилдик бере турган пайда бир айыначы, ошондой бизнес идея жаздым эле. Ошондойлор көп пайдаланыш керек элдерчи. Андай цехтер бизге көп керек болуп атат. Бизде жок, азыр бизде такыр жок. Бизде 150 000 долларлык болсо, бир киши эмес, 10 киши атсын, 10 киши атсын, өздөрү эле келет. Вайлдберристен, чоң бир немелерден келет рекламаларга. Бизде андай бүгүнкү күндө андай заманбап цехтер жок. Биздин Кыргызстанда заманбап цехтер аз, бүт эле на домго өтүп кетишти, анан эски оборудованиялар менен калып калышты да мурунку цехтерчи. Ошон үчүн заманбап менен атсын, 50 000 доллар, 100 000 доллар, 150 000 доллар болсун, чоң чоң фабрика ачсын деген максат коем да. Ошол жерден келсин, 10 киши болобу, 15 киши болобу, ал жерден жанагы келсе, биз көрсөтүп, баардыгын шарттарын көрсөтүп берсек болот ал жерденчи. Анан албетте биз баардыгына мотивация беребиз, баардыгына келсин, түшүндүрүп беребиз. Анан мындай акча болуп атат, тигиндей болсун деп келсин. Бирок эгерде менеджерлердин сөздөрүнө канааттандырылбаса, офиске кирсин, бул жерде офиске кирсин, бизге, мага жазылып кирип, түшүндүрмө сөздөрдү айтсак болот. Бүгүнкү репортаждын максатына жеттик окшойт, түшүнүктүү эле болду окшойт. Эгер дагы кошумчалай турган сөздөрүңүз болсо, айтсаңыз болот. Биз деген кошумчалай турган болсо, WhatsApp номерибизди жазып коелу бул жердечи. Анан WhatsApp номер, мен Кубаныч деген мырзанын номерин жазып коебуз. Ошол жерге WhatsAppтан жазсын, бүт нерсени айтат. Эгерде түздөн түз мен өзүмө жазыла турган болсо, айтып койсун, мага жазып коюшат. Сервис тейлөө кызматы тууралуу дагы кошумчалай кетсеңиз. Бул сервис жөнүндө мен көп жылдан бери ойлонуп келем. Сервис эле, сервис дейм, элдер түшүнүшпөй атат да. Негизи сервис мындай болот: сервиске болгону бир чоң бир 200 квадрат болобу, 100 квадрат болобу, бир айылдан болобу, шаардын бурчунан болобу, кайсы жер болсо, сервис ачсын деп атам да элдерчи. Сервисти ачат, жөн эле помещение алат дагы, куройный стол коет болгону, куройный стол коет. Элдер өздөрү куройлорун алып келет. Анан ошол жерден бир аз администрация жакшыраак иштеш керек болот да бул жерденчи. Анан заказдарды алып келет, анан айылга таратат. Ошол жерден айылга таратат, 10 болобу, 50 болобу, швеялар алып кетет дагы, кайра эле ошол жерге алып келет, ошол цехке, сервиске алып келиш керек да. Ошол жерде бир эле сервис менен түшүш да, бир айыл боюнча бир сервис менен сүйлөшүш керек да. Сервис ачкан киши менен сүйлөшүш керек. Сервис ачкан киши айылга берет. Анан кийин кээ бирлер кыйналып атпайбы азыркы күндөчү, Кочкордо туруп жана башка бир Ысык Көлдүн бир айылында туруп, анан Бишкектен заказ алып атат да. Бир аз ошол жерлер бир аз. Ошон үчүн элдер ошол жерден эле сүйлөшүп, бир 100 квадрат, 200 квадрат болуп сүйлөшөбүз. А шаардан болсо, 200, 300 квадрат болобу, ошол жерден деле бир көп, бир жүздөгөн сервистер ачылыш керек да. Бизде бүгүнкү күндө сервис жок. Ошол сервис деген бул Вайлдберриске болобу, кайсыга болобу, ошол жерде жооптуу адам болот да. Мындай айтканда, фулфилменттин бир түрү да. Фулфилмент деп коет Вайлдберристерчи, ошонун бир түрү да. Ошол жерде сапаттарды көрөт, ошол жерде анан баардыгы жакшы келет да. Ал жерге 100 машинаны алып барып коюштун кереги жок. Биринчи сервис ачсын, андан кийин болот. Андан кийин 100 машинка алып туруп, отдельно койсо болот, өзүнчө бир алып келиш керек, ал өзүнчө бир жооптуу, ошондой. Эми келечектеги пландарыңыздар тууралуу кыскача айтып өтсөңүз бул репортаждын аягында. Биздин келечектеги пландарыбыз абдан көп, кудайга шүгүр. Эми биз турбайбыз, баягы ишкердик кылгандан кийин биз деген дагы биз пландарыбыз бар. Бир эле бул швейный тармак эмес, бул эс алуу жагына дагы, курулуш тармагына жана башка бир тармактарга биз азыр аракет кылуудабыз, кудайым буюрса. Миңдеген, миңдеген, жүз миңдеген ишкерлер, кыргыз инсандары, кудай буюрса, бул иш менен камсыздалынат да. Ошондочу эми ушундай максаттарды койдук. Кудай буюрса, жакын араларда ушул нерселерге ишти алып кетебиз, буюрса. Байке, азыр биз эмне болгон машинкалардын жанында турабыз? Биз деген азыр вышивание машиналар деп коет. Бул жерде азыр эми мындай айтканда, биздин көргөзмө десем деле болот. Бул жерде мына тамбурная машина деп коет. Бул тамбурная деген, бул деген жанагы оймо чийме могуну, мисалы, мындайларды башы менен бир батыраак, бир 2 мүнөттүн ичинде, бир мүнөттүн ичинде басып бүтүрө турган ар бир эмесинчи. Бул деген тамбур деп коет, тамбурный шов. Бул деген өзүнчө бир зигзаг, азыр көрсөтүп берем бул жагынан. Мунун баасы канча? Муну менен иш баштаса? Мунун баасы кымбат. Мунун баасы бир 15 000 доллар, 14 000 доллардан өйдө кетип, 40-50 миң долларга чейин чыгат булардынчы. Мен жана айтып өткөндөй, буга деле бул 100%. Жана айтып аттым го, жанагы менин келинчегим деп аткан, моундай машина менен иштеп атты да, 200 доллар ошондой иштеп жүргөн. 10 жыл мурун ошондой акча табып турганбыз да, мына мындай машинкалардан иштеп турган. Ошондочу мен күнүнө, күндүзү гана 200 доллар, түнкү менен өзүнчө бир иштеп тапса болот да бул аппарат менен. А тигиниси болсо, андан дагы көбүрөөк тапканга болот. Ал деген дефициттирээк да. А бул машинанын баасы 12 000 доллар турат бул машинканыкы именно. Тамбурный дегенге жана моундай кыргыз. Тамбур деген бул менен деле кыргыз оюларды тиксе болот. Бирок буну менен плюс жери, Адидас, Найк болобу, брендтердин баардыгын жасаса болот ошо менен. Мен жана көрсөттүм бир головкасын мунун, эми 12 головкасы ушул деп коет. 12 головкасы ушул. А тиги болсо тамбур деп коет. А тамбурду Бул бөлүп алынбайт, баардыгы ушул 12 головка менен сатылат? Бирдей, только бир жерге алып барат, биз кран менен алып барып коюп, орнотуп беребиз ушундай. Рахмат анда сизге чоң. Ушундай иш баштайм деген айымбы, мырзабы, баарын колдоп, сонун шарттарды түзүп берип жатыптырсыздар. Анан көпчүлүк ойлойт да, мисалы үчүн, үйдөн деле айымдар баягы бала чакасын караганча иш кылат элем деп, бирок бир эле түз тигиш машинка алып алып, башкасын кандай кылам десе, аны дагы айтып өттүңүз. Мына 5-6 миң долларлык машинкалар бар экен, бөлүп төлөө бар экен, кепилдик орнотуп берүү, жеткирип берүү, баардыгы бар экен. Бир эле машинканы алып алып, үйүңүздө жылуу, жумшак, балдарыңыз менен олтуруп алып эле иш кыла берсеңиз болот экен. Эшмат мырза өзү айткандай эле, күнүнө 300-400 доллардан тапса деле болот экен. Ал өзүңүздүн иштөө дареметиңизге, кардар менен сүйлөшүү баягы мүмкүнчүлүгүңүзгө жараша болот экен. Жолун көрсөтүп беребиз. Бул жак баардык орнотуп берет, машинканын баягы иштөө нерселерин дагы түшүндүрүп, үйрөтүп. Кантип алат, аны да көрсөтүп берсек болот. Абдан сонун экен. Эмесе бүгүнкү репортаж өз максатына жетти деген ойдобуз. Эгер сиздер ушундай иш баштайм десеңиздер, машинка алабыз десеңиздер, төмөндөгү номерге жазыңыздар, байланышыңыздар. Бул жак баардыгын өздөрү түшүндүрүп берет экен. Анда эмесе кийинки берүүгө чейин саламатта туруңуздар. Сизге чоң рахмат.